Тойо жесеңиз дагы салмак кошпой турган өзгөчө овсяный печенье. Ооба, туура айтасыз, дүкөндөрдөн сатып алып даан татып көргөнсүз. Бул жолу үй шартында жасайбыз. Сиздер менен биргеликте дал ушул таттуулар кандай жасалат? Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Жана керектелүүчү азыктардын баары текстте калтырылат. Жана дагы айта кетчү нерсе, өтө жумшак, тиштери авария болуп кеткен достордун, келиндердин, апалардын, аталардын айтор баарыңыздарга дал ушул таттуулар сунушталат. Кошулмалардын баарын көз өлчөм менен айтып берем, коюп угуңуздар. Бул жерде 350-400 граммдай un, чоң чыныда 1,5 чыны un. Жакшылап элейсиздер дагы, разрыхлитель жана 200 грамм беловодский майдан кошуп ушундай крошка кылып аласыздар. 200 грамм бул 1 пачка болот. Жана 3 жумуртка, сахар, татымына жараша кошосуздар. Таттуу жакшы көрсөңүздөр көбүрөөк, бул жерде 180 грамм бар. Жана чайный ложкада корица кошулду, 4 чоң кашык бал. Балдын каалаган түрүнөн кошо берсеңиздер болот. Үйүңүздөрдө овсянка болгон болсо, блендер менен майдалап un кылып алсаңыздар болот. Жок болсо, мага окшогон ушундай даяр эле un алып алсаңыздар болот. 150 граммдай un керектелет. Кичинекей чай ичкен пиалада 1 пиала салсаңыздар болот. Жакшылап аралаштырасыздар. Дал ушундай курам суюктук болуш керек. Аны жанагы биринчи даярдалган унга саласыздар дагы, камыр ийлегендей ийлеп, бирдей калыпка келтирип аласыздар. Камырыңыздар бат эле даяр болот достор. Бирдей калыпка келгенден кийин кааласаңыздар күнжүт, кааласаңыздар мейиз, кааласаңыздар шоколад кошсоңуздар болот. Шоколадты сөзсүз түрдө теркадан өткөрүп алыңыздар. Агзур айтып эле аны селый коюп койбоңуздар. Даяр болгон камырды жарым саатка муздаткычка коюп туруңуздар дагы, духовканы 180 градуска күйгүзүп коюңуздар. Андан кийин камырды көз өлчөм менен эле жуулуп аласыздар дагы, дал ушундай форма берип жасай бересиздер. Тегеретип туруп эле үстүнү басып коесуздар. Өтө жука эмес, өтө көп калың эмес, орточо калыңдыкта кылып жасай бересиздер. Аралыгын алысыраак кылып коюңуздар, духовкада бышып баштаганда булар чоңоет. Бул таттууларга жалаң гана кол менен иштегендиктен айтор могу перчаткеңерди бир кычыктан таап чыктым. Кайдан дебейсиңерби? Бая күнү роддомго ашыкча алып алган экенмин. Айтор бул перчатканы мен иштетпесем эч ким иштетпейт дедим дагы, өзүм эле таап чыгып туруп, сенин атың бүгүндөн баштап перчатка эмес, сенин атың бүгүндөн баштап колкап деп туруп кийип албадымбы? Даяр болгон таттууларды духовкага саласыздар. Духовка 180 градуста, асты үстү бирдей иштеши керек. Мен 20 мүнөттө бышырып алдым. Ар кимдин духовкасы ар кандай иштейт, ушундай бети кызарганда ала бересиздер. Көрүп турганыңыздардай жумшак, формасы мраморный, өтө кооз, сонун болуп бышты, даамдуу албетте. Магазиндикинен дагы даамдуу болот, үй шартында жасап көрсөңүздөр. Андыктан барыңыздарга сунуштайм. Жаккан болсо сөзсүз түрдө рецептти сактап алыңыздар дагы, мени өлө мактаңыздар. Биздин таттуулар даяр болду. Жаккан болсо лайк, комментарий жазганды унутпаңыздар. Өзгөчө акысыз рецепттер ар дайым менин баракчамда болмокчу. Жакында Рамазан. Ошон үчүн бул рецептти сөзсүз түрдө сактап алыңыздар дагы, үй бүлөңүздөр үчүн, жакындарыңыздар үчүн жасап бериңиздер. Алдыда менин таттуу болгон печеньелеримди жолдошум жеп комментарий берген. Попробуйте, Джоным. Нанчы? Неке? Чында эле? Неке? Окшопту? Да? Канча сом бересиң?